4 октябрьда Борбордук шайлоо комиссиясы шайлоонун баштапкы жыйынтыгын жокко чыгарган жана парламентти кайра шайлоону 20 декабрга дайындаган. Бирок 22 октябрьда Жогорку кеңештин жыйынында президенттик да парламенттик да шайлоону азырынча өткөрбөй туруу, адегенде конституцияны өзгөртүү керек экени айтылган мыйзам долбоору бир күн ичинде комитеттин колдоосуна ээ болуп, жалпы жыйында дароо 3 окууда кабыл алынды. Ал эми анда долбоордун демилгечилери муну өлкөдөгү оор коомдук, саясий жана экономикалык кырдаал, эпидемиологиялык абал менен байланыштырган. Ал эми көөтпөлү 24 октябрда Бишкектин 1 май райондук соту БШКнын парламенттик шайлоону өткөрүү боюнча токтомун мыйзамсыз деп тапты. Бирок Борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү Жогорку кеңештин депутаттарынын кайра шайлоону 20 декабрга дайындаган чечими мыйзамдуу экенин айтып келишет. Конечно же, ЦИК не может согласиться. Мы с коллегами, с членами ЦИК обсуждали этот иск, и мы приняли решение, что в обязательном порядке мы должны обратиться с кассационной жалобой в Верховный суд, потому что нас вообще не устраивает это основание. Дальше мы должны будем все-таки консультироваться, наверное, и с представителями Жогорку кеңешин, с которыми мы должны будем обсудить сложившуюся ситуацию, поскольку там вообще сама ситуация немножко странная получилась, где говорится о том, что вступает в силу с момента опубликования. Вот момент опубликования вот до сих пор вроде бы в Иркентоне вышло, хотя на сайте, да, выходило, и вот здесь вот мы и должны вот этот момент обсудить, но оно вышло, даже если на сайте, то оно вышло позже, чем принято решение Центральной избирательной комиссии. Ал эми Кыргызстанда президенттик шайлоо 10 январга белгиленди. Бул туурасында Борбордук шайлоо комиссиясынын жетекчисинин орун басары Абдыжапар Бекматов билдирди. Анын айтымында президент отставкага кеткен учурда бир жума ичинде кезексиз шайлоонун мөөнөтүн парламент белгилейт. Жогорку кеңеш чечим кабыл албаса, БШК 2 жума ичинде шайлоо күнүн аныктайт. Мындан улам БШК шайлоо күнүн белгилеп учурда президенттик шайлоону дайындоо жана өткөрүү боюнча уюштуруучулук практикалык иштерди жүргүзө баштаганын билдирди. Президенттик шайлоодо календардык пландын негизинде жана конституциялык мыйзамдын негизинде президенттикке жылдырылуучу талапкерлерди жылдыруу субъектиси бул 2 субъекттен болот. Биринчиси жарандар өзүн өзү көрсөтүү жолу менен, экинчиси саясий партиялар тарабынан талапкерлерди жылдыруу. Алардын мөөнөттөрү, жол жоболору мыйзамда көрсөтүлгөн. Ошого жараша талапкерлерди жылдыруу процесси бул 15 ноябрга чейин жүргүзүлөт. Ал эми шайлоочулардын тизмеси, алдын ала тизмесин ар бир шайлоо участкасына ийлүү этабы бул 19 ноябрга чейин жүргүзүлөт. Андан кийин тиешелүү документтерди 7 декабрга чейин Борбордук шайлоо комиссиясына ушул талапкер же болбосо саясий партия бериш керек. Андан сырткары эсиңиздерде болсо, бул президенттик шайлоодо президенттикке талапкер өзүн колдоо иретинде 30 000 кем эмес биздин жарандардын колун чогултуш керек, колтамгасын чогултуш керек. Колтамганы чогултуунун жана Борбордук шайлоо комиссиясына тапшыруунун мөөнөтү 3 декабрга чейин жүргүзүлөт, 18:00 чейин. Андан кийин ушул шайлоого даярдык, талапкерлерди каттоо, үгүт алдындагы иштерди жүргүзүү ушул биздин конституциялык мыйзамдын негизинде, календардык план негизинде жүргүзүлөт. Ошондой эле учурда Борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан президенттик шайлоону даярдоого жана өткөрүүгө чыгымдар сметасы эсептеп жатканын, бул жолу 500 миллиондун тегерегинде каражат жумшаларын, бирок азырынча чыгымдардын сметасы толук эсептелип чыккандан кийин гана так суммасын айтышарын билдирди. Азыркы убакта Борбордук шайлоо комиссиясынын адистери тарабынан шайлоону даярдоого, өткөрүүгө чыгымдардын сметасы эсептелип жатат. Бул эми 500 миллиондун тегерегинде болсо керек, эми азыр так сумманы чыгымдардын сметасы эсептелип чыккандан кийин бекилген экенин айтабыз. Белгилеп өткөндөй, ушул жылдын 22 октябрында Жогорку кеңештен баш мыйзамга өзгөртүү киргизүү, парламенттик кайра шайлоону токтото туруу жөнүндө мыйзам долбоору кабыл алынып, президенттин милдетин аткаруучусу Садыржапаров ошол эле күнү кол койгон. Ага ылайык парламенттик шайлоо 2021 жылдын 1 июнунан кечиктирилбестен конституциялык реформадан кийин өткөрүлүшү керек эле. Ал эми кайрадан өкмөт башчы, президент милдетин аткаруучу Садыржапаров Кыргызстанда парламенттик шайлоо эмки жылдын 1-январына чейин болбой тургандыгын инстаграмда баракчасына жазды. Парламенттик шайлоо эмки жылдын 1-январына чейин болбойт. 20 декабрда парламенттик шайлоо болот деп туура эмес маалымат таркаткандарга ишенбегиле. 2021 жылдын 10 январында президенттик шайлоо болот. Андан кийин Кудай буйруса реформалар жүрөт. Андан кийин парламенттик шайлоо болот.
Мында сырткары Садыр Жапаров Кошкор районуна болгон иш сапары учурунда алды дагы президенттик шайлоого катышаарын жар салды. Садыр Жапаровдун айтымында ал декабрь айынын башында ыйгарым укуктарын тапшырып кетет. 10 январда шайлоо болот. Шайлоо, президенттик шайлоо болот. Мен декабрдын башында тапшырып берип бүгүнкү кызматымды. Мен мындай катардагы адам катары барып туруп катышам. Өтсөм анда сиз айткандай ажоолом, өтпөсөм анда сиздердин араңыздарда жөнөкөй эле жарамбойдон калам. Ал эми өлкөдөгү айрым саясий силепчилер Кыргызстанда 5 октябрдан баштап президент, жогорку кеңеш, өкмөт жөнүндөгү мыйзамдар одоно бузулганын айтышат. Мындан улам өлкөдө учурда укук тарабынан дагы белгисиз болуп маселе жаралып жатканын белгилешүүдө. Эми бизде мындай болуп калды да 5 октябрдан баштап мыйзамдарыбыз баары бузулуп калды. Жогорку кеңеш жөнүндө, президент, өкмөт жана башкалар жөнүндөчү. Эми жогорку кеңештин шайлоо мөөнөтү жылдырганда бул негизи депутаттарыбыз процедуралык маселелердин баарын бузуп коюшкан да. Себеби мындай болуп атат да, конституциялык мыйзамды карап атканда тияктуу 3 окууну өткөзүш керек эле да. Биринчи, экинчи, үчүнчү окуунун ортосунда 1 ай болуш керек болчу. Вот анын баарын карап баалап ушул мыйзамды кабыл алыш керек болчу да, бул эрежелер ушул жогорку кеңештин регламент тууралуу конституциялык мыйзамда бекитилген экен. То есть аны деле мындай карашкан жок да. Вот ошону карап атканда албетте дагы бир бизде 2009-жылы укуктук нормативдик актылар жөнүндө мыйзам кабыл алынган. Биякта бекитилген мыйзам баягы орусча айткандай обратной силы не имеет депчи. Ал мындай да мааниси, принципи. Кабыл алган мыйзамдын мурда кабыл алган мыйзамдардын эрежелерин бузбаш керек жана жаман тарапка көрсөтпөш керек. А вот бизде мындай болуп калды да, негизи Боршайком конституциялык мыйзамга тууралуу шайлоо тууралуу конституциялык мыйзамга ылайыктуу алар ушул 20-декабрда шайлоону жарыялап калган да. Депутаттарыбыз жаңы мыйзамды кабыл алгандан кийин эле алар ушуну бузуп коюшту. Вот албетте азыр белгисиз болуп атат да укук тарабынан кандай кылыш керек, эмне кылыш керек. Албетте биз уже 5 октябрдан баштап мыйзамдарды бузуп атсак эми буза беребиз го. Ошондой эле саясий силепчилердин бири Айданбек Ахматов шайлоо жыйынтыгы жокко чыгарылгандан кийин парламенттик шайлоо 1 айдын ичинде кайра дайындалып жана 45 күн ичинде шайлоо өтүшү керек эле. Бирок тилекке каршы бүгүнкү күндө өлкөдө түшүнүксүз саясий оюндар орун алып жатканына токтолду. Ал эми мындан улам саясий силепчилер мындай мыйзамдык укуктук талаары бузулуп баары өзү билемдикке барып жатканына кабар берип жаткандыгын белгилеп, бул өтө опурталдуу өлкөнү башламандыкка алып келе турган жагдай экенин коңгуроо кылышат. Өзү парламенттик шайлоо, кайра шайлоо мыйзамга ылайык кайра шайлоо дайындалгандан кийин бир ай шайлоо жыйынтыгы жокко чыгарылгандан кийин 1 айдын ичинде кайра дайындалыш керек эле. Ал кайра шайлоо ошол дайындалды, анын ичинде 45 күн ичинде шайлоо өтүш керек эле. Бирок тилекке каршы бир түшүнүксүз оюндар болуп азыр парламенттик шайлоонун качан болору дагы белгиси болуп калды. Президенттин милдетин аткаруучу Садыр Жапаров бир туруп мартка чейин баардык шайлоолор бүтөт десе, бир күн өтүп өтпөй 1-6 айлыкта шайлоо болбойт деп жатат. Мына ушулардын баардыгы бизде мыйзамдык укуктук талаалар бузулуп баары өзү билемдикке баратканынан кабар берет. Бул өтө опурталдуу, мамлекетти башаламандыкка алып келе турган жагдай. Ошондуктан мен ушул парламент шайлоону ой келди нары бери жылдырганга каршымын. Бардыгы мыйзам чегинде конституция белгилеген чен убакыттарда өтүш керек эле. Буга улай эле саясий силепчи Шерадыл Бактыгулов борбордук шайлоо комиссиясы жаңы шайлоо процессин өткөрүү боюнча иш аракет жүргүзүп жаткан учурда коопсуздук кызматы болобу же ички иштер министрлиги болобу айтор БШКнын ишине эч ким кийлигишкенге мыйзам жол бербей турганын айтат. Боршайкомдун тарабынан тиякта юридикалык кол тийбестик бар. Бул биринчиден. Экинчиден шайлоо учурунда азыр шайлоо процесси учурунда болуп атпайбы? Эмне үчүн шайлоо процесси учурунда болуп атат? Себеби 4 октябрдын шайлоонун жыйынтыгы шайлоо өтпөй калды деп эсептелгенден кийин эле азыр ушул Боршайком ушул шайлоо процессинин ичинде болуп атат. Жаңы шайлоону өткөзүп анан жаңы мөөнөтсүз президенттик шайлоону 10 январда даярдап атат да. Вот ошону карап атканда
Буларга эч ким, мисалы, ички иштер министрлиги, коопсуздук кызматы жана башкалар алардын жумушуна киргенге болбойт. Бул негизи түзмө-түз мыйзамды бузуу. Вот, а там басынбы, тигиндейби, ал башка маселе, но бирок алар азыр ушул өзлөрдүн иштери менен, кылып аткан иштери менен Борш айымкомунун мүчөлөрүнүн кызматын аткарганга бузуп атат да жумуштарын. Ошондой эле бүгүн Бишкекте көз карандысыз юристтер биригмеси чогулуп, жыйын куруп, анда алар Кыргызстанда парламенттик шайлоодон кийин түзүлгөн саясий кырдаал өлкө алдында укуктук бир топ кооптуу жагдайларды жаратып жаткандыгын билдиришти. Бүгүнкү күндө мына Кыргыз Республикасында 4-октябрга аныкталган шайлоо жокко чыгарылды дагы. Ошонун үстүнөн кийинки шайлоону аныктап, президенттик, жогорку кеңештик шайлоолордун мөөнөттөрү аныкталып, анга карабастан жогорку кеңеш тарабынан мыйзамдарды, конституциялык мыйзамга өзгөртүүлөрдү киргизип, керек болсо мына азыркы учурда конституциялык референдум болот деген абал турат, бул кырдаал абал деп санайбыз. Жана ошол учурда биздин өлкөнүн абалы менен эмне болуп кетет, кандай болуп кетет, ошону так билбей жатабыз. Эмне дегенде бийлик өкүлдөрү бүгүнкү күндө эл менен сүйлөшпөй жатат. Эл менен сүйлөшпөй өздөрү чечимдерди жеке кабинеттерде кабыл алып жатышат. Бул бүгүнкү күндө демократиялык принциптерге дал келбеген абал. Ошонун негизинде биз көз карандысыз юристтердин бирикмеси бүгүнкү күндө бийликти чакырып кетет элек. Эң эле алгачкысы элдер үчүн бүгүнкү күндө ачык диалог керек. Ошол ачык диалогтун негизинде бүгүнкү күндө бизге кылып жаткан кыймыл аракеттер жана чечимдердин далилдери керек. Эмне үчүн кылынып жатат бүгүнкү күндө элге түшүндүрүш керек. Ошол нерселер болбогондун себебинен бүгүнкү күндө көптөгөн кырдаал маселе ошонун айынан болуп жатат. Буга улай эле жаш юристтер бийлик алмашуудан кийин жаңы бийлик бутактарын мыйзамдаштырыш үчүн кайрадан шайлоо өткөрүш керек экенин белгилешип, жаңы бийликке кайрылышты. Ошондой эле Кыргызстанда бийлик бутактарын легитимдүү мыйзам чегинде иштөөсүн талап кылышып, бул саясий кризистен чыгуунун жолдорун сунушташты. Азыркы учурда Кыргыз Республикасынын бийлигинин легитимдүүлүгүнүн кризиси болуп жатат да. Башкача айтканда, бардык мамлекеттер, эл аралык уюмдар биздин бийликти тааныбай жатат. Ушул кризистен чыгуу керек. Бул кризистен чыгуунун эң негизги жана жападан жалгыз жолу болуп, бул конституциянын жана мыйзамдын негизинде кайрадан жогорку кеңештин депутаттарына шайлоо өткөзүү. Ошол себептен Борш айкомдун чечими толугу менен мыйзамдын негизинде болгон. Ушул кризистен чыгууга жасап жаткан шарт аракеттери катары баалашыбыз керек да. Бейлей кетсек, бүгүнкү күндө БШКнын маалыматына караганда кайра шайлоого катышуу ниетин 48 саясий партия билдирди. Ал эми алардын арасында 4-октябрдагы шайлоодо алдыга чыккан айтылган Биримдик жана Мекеним Кыргызстан жок экени айтылууда.